Борбор калаада көбүнчө санитардык нормаларды кафе, ресторандар Куран окутуп, той өткөрүп бузууда. Мындан улам Бишкек шаарынын мэриясы шаардыктардын коопсуздугу үчүн санитардык нормаларды бузгандар менен күрөшүүнү улантууда. Санитардык рейдтер акимияттар, санитардык экологиялык инспекциясы жана мамлекеттик эпидемиологиялык көзөмөл тарабынан өткөрүлүп, коомдук тамактануучу жайлар текшерилип жатат. Второй пункт, да? Ночные клубы, бары, караоке клубы, кальянные и другие, они не должны функционировать. Согласно этому постановлению мы вам сейчас административные меры взыскания. Значит, вам сейчас надо. Там танцпол, музыка, свет выключен. Она как кальян. Нарушение постановления мэрии города Бишкек за номером 84 от 21 августа 2020 года. Согласно второго пункта, функционирование ночных клубов, баров, караоке, кальянные, они не должны работать. Согласно этого постановления, согласно статье 293, мы сейчас будем составлять протокол на 3000 часов. Свердлов районундагы кафе-ресторандар, бир канча тамактануучу жайлар санитардык нормаларды сактабай жаткандыгы кезектеги мобилдик топтун рейдинде аныкталды. Анда мобилдик топ эң алгач аталган райондо жайгашкан Нирвана түнкү клубуна жана Плаза Восток караоке клубуна барды. Ал жерде кардарлар аз, бирок эч кандай санитардык норма сакталган эмес. Аталган эки эс алуучу жайга 3000 сомдон айыппул салынды. Это комиссия. Акимият, санэкология, санэпидемстанция. Силер ночной клуб иштегенге болбойт билесиңер, У нас ночного клуба нет. Ой, эме караоке бар. Караоке не работает. Вы работаете в караоке. До 12 бильярд работает только. Я не знаю, где можно заходить, но... Общий зал также на втором этаже. На втором там общий зал есть. Да? В кабинках там же своя компания сидит. Хорошо. Там же Кроме 50 этого, человек, тем более нету. Все равно, кроме этого, санитарно-карантинный режим не соблюдается. Жена здоровья ангушеса, масочный режим не соблюдается, без коврики. Коврики стоят, антисептик на входе есть. В уборных антисептики везде есть, на бильярде точно так же там. Жена здоровья, входной фильтр. Это все я сейчас вам принесу, журнал у нас, то, что у персонала вы имеете в виду? Масочный режим не соблюдается. Что нельзя. Вообще, по идее, мы зарегистрируем бар, потому что караоке у нас сейчас не работает. Они просто Адрес люди какой? приходят. Чуть 30. Жазылтырыз, значит, кальянный бар, иштеш керек. Не Караоке. работает же у нас. Пошел грех у тебя тогда. А вот самое главное, соседа. Татьяна как мама. Коомдук жайларга жалпы 50 кишиге уруксат берилген. Бирок дагы деле болсо айтылган нормаларга баш ийбегендер четтен табылат.
Ошолордун арасында Промзона түнкү клубунда 100гө жакын коноктор киргизилген. Ал жердин администраторуна да эскертүү берилип, айыппул салынды. Законно есептеп штраф жазасың. Екінші камера. Беттерін тартпайлар болады, адамсыңар да турау. Сіздер дағы ес аласыңар. Тартпай өчірілі қойшы деймін оған. Бірдеме десе, анан келіп қапы оласыңар, жөн жоқ. Сіздердің ес аласыңар да турау. Жоқ, сіздер дағы ес аласыңар да бар. Сіз бізге келіп атасыз. Мен айтып просто есептеп анан жазбайсыңар, жаза турган штраф болуп не бар ғой. Закон боюнча жасаңар турау. Өзүңүздөр көргөндөй. Молодой экенсиң. Охранада турган байке өздөрү маска жок. Эч кандай. Мен охранада турган жокмун. Мен охранада турган жок. Мен эс алып жүрөм дейм. Таким образом мы... Что еще раз? Повторюсь, контролируем. Безусловно, мы об этом сообщаем людям, то есть кто планирует нас посетить, мы просим четко, строго соблюдать списки. Вот. Таким образом. Да, не всем это нравится, тем не менее мы стараемся придерживаться данной ситуации. Что максимально какая возможность есть, нам разрешена в рамках закона работать. Мы стараемся, конечно, ее использовать, вы понимаете сами, что наши сферы, они находятся в самом сейчас слабом положении. Но мы стараемся выполнять все требования. Айта кетсек, Баш калаадагы эпидемиологиялык курч кырдаалга байланыштуу жарандык коргонуу комиссиясынын башчысы вице-мэр Азиз Алымкуловдун коомдук тамактануу жайлардын ишин көзөмөлдөөнү күчөтүү боюнча буйругу чыкты. Аталган буйрукка ылайык коомдук тамактануучу жайлар менен кошо кафе-клубтар да көзөмөлгө алынат. Нет, у нас нет кальяна. Никогда не было. Сегодня было увеличение, а так количество гостей у нас было рассчитано на 50 человек. Другой бойынша. Эртең резко киши саны көбөйдү, отказать выгнать не сможем. Так, в настоящий момент сколько сейчас человек у вас там? Более 100, да? Нет, сейчас идет 96 человек получается. 6 человек. Да. А вы были информированы, что больше 50 человек? Мы только вчера утром мы узнали, ошо боюнча бизге сөз айтып берди. Хорошо. То если чакырып берип коесуздар, да? Да, азыр керек бизге. Хорошо. Азыр кандай процедура болду? Сиз администратору? Мен администратор. Ошол эме боюнча бизге түшүнүк жазып берип болгон. Түшүнүк боюнча кандай болуп атат, эмне болуп атат, ошол жерде жазабыз. Негизи Сейчас у нас рейдовые мероприятия именно ресторандар боюнча. По нарушению выявляем. 50 кишиден ашык адамдар катышуусу менен тойлорду өткөргөнгө тыйым салынган. Ошол себептен биз азыр рейдовые мероприятия проводим. Сен кимсиң? Вы с какого периода работаете? С какого периода работаете? Период работаем уже после карантина. После карантина уже сколько дней? Уже третий день. Третий день Четвертый день. Работали, потому что уже биздин деген карантинде билесиңер, налог бар, фиксируется. Все, что предоплата было, мы отдали налог бар, значит. Сейчас биздин банкетчиктин заявщик, то, что там банкет заказывали, все дают в суд. Мы должны предоплату отдать, а у нас денег нету, элементарно. Вот мы хотели такое мероприятие провести в течение в рамках этого количества, мы, правда, количество вчера узнали. Ошомен предоплату хотели отдать, на этом хотели закрыться. А у нас физически нет денег, потому что во время карантина налоговый бар төлөнгөн, денег нет у нас. Заберем просто. Все хорошо. Объясните, напишите, пожалуйста. Шунтат, кыргызча или орусча? На русском, на кыргызском? Дайыс нету. Даня жазсын, да? Мен жазып берем азыр. Мен Данияр менен коллегам. Да, с ким болот? Данияр менен коллегам, администратор болмуш. Хорошо.
А мы обращение было, хотя бы какой-нибудь орган, чтобы нас Мындай болуп атат да. Вот нас закрыли 20 марта. До этого заранее мероприятиям бары заранее за месяц, за два приниматься этилет. Мы приняли мероприятие, там было 60 около. У каждого человека 60 гостей мы принимали по 20 тысяч сомов. По 20 тысяч сомов. Но когда закрыли, мы без проблем отплачивали за свет, налог. Ошон барын төлөп бүткөнбүз. Төлөп бүтүп, мы сами остались без денег. Ресторан без денег остался на момент пандемии. Анан бизге деген гости бар ачка болду. Вы сами знаете, наверное, вы тоже 60 киши. Да, мен азыр айтып берейин, 60 киши бизге кайрылуу жасады да, ушундай бизге акча керек болуп атат. Нанга, сууга, өзүбүздү бакканга акчабыз жок дегенден биз эми баягы колубуздан келген жок, өзүбүз даже зарплата албай жүрдүк. На момент пандемии, несмотря на это, мы помогали всем врачам, милиции, бүгүн милдет кылып элебиз. Просто биз азыр бизде рейдовый мероприятие не только по вашему, башка заведениялар боюнча да болот. Мы это понимаем. Я думаю, что здоровье превыше всего, да, как бы ни было. Конечно, это до сих пор проблема. До сих пор Но я сейчас, мен азыр түшүндүм, мындайынан түшүндүрүп айтып коюп атам да. Түшүндүк биз. Биз ошондой Ошол карыздарыбызды азыр берип алалы деп акырындан иштеп атабыз. Мы тоже принимали на 50 человек. Эртең менен көлдөн конокторубуз келип калды 30 киши деп. Эми 30 киши келгенден кийин кол үйбөйбүз да. Хорошо деп тозолдук, тозолгондон кийин вот такой вот у нас случается. Всё, короче, түшүнүк катып жазып берип коюңуз. Вот сюда фамилиясы жөнү. Дали адрес. Проживание или ресторана? Сеники өзүнүкү. Просто вы сейчас нужно заполнить, потому что мы учим на тоже. То есть мягко обязательно. Жашабыз муктуларга беректерди тапшырабыз. Ордуңуздардан отуруп эми бүгүн токтогулдан чыккан эчен деген таланттар бар. Мына ошол коноктор сиздер ошолорду улантып бир куплет. Эгерде даяр болсо, урматтуу тартынбастан, уялбастан Кыз узатуу. С участием канча киши катташып атпайды? 150. Азыр мен администратор чакырайын. Сиз администратор эмессизби? Жок, мен бул жакта. Өзү негизи 14 ачылат деп укканбыз да, ошого жараша айла жок болуп калды да негизичи. Кыз оттой өткөргө туура келип калды, заказ алынып калган. Сизге түзүп берген протокол менен макулсузбу? Жок эми 14 ачылат деп айтылгандан кийин ошол боюнча эле заказ алынып калган да. Негизи сиздерге эме берилген да санитардык эрежелерди сактоо. Санитарды, биз сактайбыз полный. Кирип келатканда дорожка жок экен. Ошондой эле антисептиктер эч кандай. Антисептиктер полный бар бизде. Биз көрө албайбыз. Эми көрбөй калсаңыздар керек да, антисептиктер бар бизде. Дорожка болчу эми азыр жок. Алып койгонсуздар э? Бар, дорожкалар бар. А бул жерде еще сиздердин официанттар бардыгы маскасы жок жүрөт. Бул боюнча кандай дейсиз? Маска өзү санитардык эреже полный эле сакталып атканбыз азыр. Ну эми Siz kimsiz? Администратор. Siz buzdayla хозяйсыз ба эке? Жоқ. Ким болуп иштейсиз бул жерде? Я. Сиз ким болуп иштейсиз? Охранасыз ба? Начальник охраны. Сиздерге негизи алдын алуу боюнча маска тагынуу, ошондой эле санитардык эрежелерди сактоо. Мен азыр сырттан кирдим го. Эми ошо маска тагынуу негизи айтылды беле сиздерге? Ооба, мен сырттан кирдим го, сыртта турганым болчу. За невыполнение распоряжения, постановления и предписаний уполномоченных органов по выполнению, требований недопущения распространения COVID-19. Медленно.
Администратор. Как должностное лицо. Ошолдор может бартам. Сіздер налог төлейсіздербі? Төлейміз. Ошонун негизинде көрсөтүп бере аласыздарбы? Жоқ, документтер азыр Мен азыр штраф түзөм, штрафты сен өзүң барып банкка төлөп коесуң. Макул го? Анын квитанциясын мага бересиң. А негизи бияка копиясын алып жүргүлө макул го?